Өттөгү ташты эритип түшүрүүгө болобу дейт. Өттөгү таш таш экенин каяктан билесиз? Мисалы өттө холестериновый болсо, аны эритип түшүрүүгө болот да. Ал өзү бөлүнүп бөлүнүп түшүп кетүүгө болот. А известковый же билрубиновый болсо, ал эрип түшө албайт. Себеби аны эрите албайт. Эрите турган нерсе деле жок. Бирок мен в конце айтып берем. Урсасан форте деген бар. Урсасан фортенин дагы урсодезоксихолевая дегени бар, кислотасы. Ошонусу могу биздин өт баштык часы халедок деп коебуз го, ошол халедок аябай жука болот да, илакчага окшогон. Анан таштар ар түрдүү болот. Эми таштарында баягы бугорок, моундай учтары боло турган болсо, майлуу жегенде, аралаштырып жегенде аябай мынтип тийип ошол илакчага анан приступ берип оорутканда ошону успокаивающий эффектке ээ. Анан эгер холестериновый болсо, ушул эритип майдалап анан түшүрө алат да. Но эгер таш чоң болсо, ал таш приступ бербейт, себеби чоң таштар түбүнө түшүп калат. Өттө таш эмне үчүн пайда болот? Себеби өт акпаганда пайда болот. Өт кан качан акпай калат? Өт биз голодание кылганда, же болбосо 18 саат, 16 саат голодание кылган совсем туура эмес. Мага 2-3 келин кайрылыптыр, мен голодание кылып ташым кайра чоңоюп кетти деп. Мен аларга эмне үчүн билип туруп голодание кылдыңар, таш бар экенин десем, арыктагым келди дейт. Туура эмес да. Ошон үчүн өттү ар дайым агызып турушубуз керек. Өт качан агат? Өт биз именно майлуу же болбосо мачуу нерсе жегенде агат да. Ар бир тамак жегенибизде агат. Өттү дагы агызуучу касиетке ээ. Бул менин моу чайларым. Ушул чайлар өттү сонун агызат жана запордон арылтат. Булардын дагы составында ошол жүгөрүнүн чачы бар. Өттөгү ташты майдалоочу. Андан дагы бир жакшы ыкма. Эгер көбүрөөк ичсеңиз райхан, өзүбүздүн райхан, мен ушул райханды ушинтип кургатып катырып алам. Буну кадимки эле чай ичкенде 5-6 жалбыракты салып коюп эле чайга кошуп демдеп ичсеңиздер болот. Моу урсасанды айтып кеттим го, бул урсасан аптекада сатат. Урсасан форте деп аталат. 500 миллиграммдык жана 200 миллиграммдык бар. Буну сизге өзүңүздүн лечащий врачыңыз назначение кылат. Бунун аналогтары да бар. Урсафальт жана урсализин дегенче. Эми ушул препарат өттөгү таштарды приступ бердиртпей, успокаивающий кылып, өтүңүздө таш болсо дагы өттү алдырып салбай жашаганга мүмкүнчүлүк берет да. Анан ошол мен айтып аткан чайлар. Өттөгү таш болобу, запор болосузбу, андан башка, мисалы, бир жериңизде проблема болобу, бул чайларга мен жооп бере алам.